Жооптуу мезгилге келдик. Бул алдыбыздагы турган жыл өтө жооптуу, биз тагдырыбызды тандай турган жыл. Биз өзүбүздүн жеке тагдырыбызды гана ойлобостон, үйүбүздө бир бала чака жүргөндүр көзүн жылтыратып, балким, бирөөнүн баласы бешикте жаткандыр, балким, бирөөнүн баласы бир жакшы, изги үмүт тилек менен окуп аткандыр. Ошолордун көзүнө бир жакшылап карап, мен болуптур, өзүмдүн өмүрүмдү жашап атам, мага жетиштүү, жетишет, устраивает, а бирок могул балам үчүн эмне кылыш керек дегенди ойлонуп алчу. Рахмат, агай. Сиз дагы ден соолукта болуңуз. Эң негизгиси ден соолук. Оорубаңыз, эркелебеңиз көп. Өзүңүз айткандай, аш десе ашка, иш десе ишке тойбой турган чагыңыз. Сизден көп көп мындан дагы сонун обондорду күтөбүз. Дагы эргип, Рахмат. элибизге өнөрүңүздү тартуулап, талантыңыз ташкындай берсин. Бул 2020.